Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Таш айылдык аймагында турабыз. Кара Таштан өзүңүздөр көрүп турган бычымдуу, бир келишкен, жакшы ат, саяпкерлер таптаган ат сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Өзүңүздөр көрүп турган экраныңыздардағы жоон жолпу келген ат сатууга чыкты, туугандар. Атты өзүңүздөр байкаңыздар. Эл тараза, эл сынчы, ээси, аттын ээси Орозмат экен, маалыматты берет. Лайк басыңыздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Жоон жолпу, мына кабактарын байкаңыздар. Орозмат ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Аттын зору сатылат экен буюрса. Кабактары келишкен, бир келишкен ат экен, жаныбар. Канча жаштагы ат чыгат буюрса? 8 жаш. Жашы боюнча 8 жаш. Өтө бычымдуу, баягындай сындуу ат экен, жаныбар, узун. Аттын эми породасы кандай болду, породасы? Породасы карабайыр эле. Кыргыз жылкы. Карабайыр. Казыктары таза, туяктары. Өтө баягындай палбан ат көрүнөт го, жаныбар. Стойкаларын көрүңүздөр, мына кабактарыны, көкүрөктөрү жоон жолпу келген ат экен, жаныбар. Аттын эми улагы, үйүрү кандай болду? Улагы бар аттын. Улакка чабылып. Кандай улактарга салым чабылган эми? Улакка чабылып. Ар кандай улак тандабайт, кыскасы. Улак тандабайт. Үйүргө коюлдубу ат? Үйүн билбейм мен. Үйгө коюлган. Үйүргө коюлган эмес. Улагын текшерип ала берет. Улагын текшерип алып. Ат саратан жемини кандай? Койдубу азыр? Жедим. Саратан. Даяр. Жемин. Даяр. Суу түшкөндө коюп туруп калган. Суутун келтириш керек. Суутун келтириш керек. Чабандас бир бастырчы, мына сорларына тартайлы, туугандар, мына көрүңүздөр, туугандар. Местный эле аттарданбы, Ноокаттын эле аты өзү? Породасы эми мындай карабайыр. Бишкектен келген. Чүйдүн жылкысыбы түбү? Бишкек. Колго жоош эле, баягы тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Жок. Жок. Аттын эми кличкасы кандай болду? Кличкасы ушу Күрөң деп эле койгон. Күрөң кашка. Күрөң кашка. Улагыны баягындай текшерип, сүрүштүрүп ала берет экен демек, э? Сүрүштүрүп алып эле. Атты ошондо чаппайбызбы азыр? Чапканга болбойт, туруп калган бул. Туруп калган. Баягында атты түшүнгөндөр, чабандестер, балбандар келип, баягында атты текшерип, эме кылып ала берет экен да. Ооба, ошондой болду. Атты баягындай чапкан азыр эртерээк. Качан чыкты эми өзү багуудан? 3-4 күн эле болду. 3-4 күн эле. Минилгени 3-4 күн болду. Калтырылганы 15 күндөй болуп калды. Шалып. Бою канча чыгат? Бою өлчөнгөнбү? Бою 65 плюс деп коелу. 60 плюс дейли. 60 плюс. 60 плюс. 60 плюс. Мына көкүрөктөрүн, жоон жолпулугун көрүп турасыздар, кабактарын байкаңыздар. Теппейт, тиштебейт. Ден соолугуна, тени башына жооп бересиз буюрса. Шоколад түсмөл экен, жаныбар. Канча атка чейин салым чабылды эми мындай жыйындарда? Жыйындарда ар эле убакта чабылып атат. Кирип чыгышы, Кирип чыгышы жакшы. Кирип чыгышы жакшы. Палбаны келсе болду атка. Калбаны келсе болду. Суу келтирип эле чапса болду. Сууту келтирип чапса болду. Анда суутуну келтириш керек болгону. Баасыны канча коесуз? Баасын айтыңчы. Баасыны Күрөң аттын баасы канча болду? 500 000. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот. Номерлерди айтып өтсөңүз. 78 менен. +996 778 менен 89 86 19. 89 86 19 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, туугандар.